Урматтуу Каракол шаарынын мигрант болуп иштеп аткан Москвадагы жамааты, силердин эмгегиңер, силердин баягы Каракол деп соккон жүрөгүңөр үчүн ушул ушул жака берилген аманатыңарды аткарып, салып ийген сертификатты Гүлназ Жеңишевнага тапшырып атабыз. Бүгүнкү майрамыбыз кут болсун. Дайым ушундай жаркырап Караколубуз күлүп турсун. Майрамыңыздар менен баарыңыздарды куттуктайм. Ден соолукта болгула, ишибиз ийгиликтүү болсун. Каракол үчүн аябай жүрөгүбүз соолуп турат мигранттардын. Дайым Каракол деп Караколдун жамаатынан биз Каракол деп дайым эме алып турабыз сизди. Рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат. Сіздерге біздің Қарақол шаарынын жамаатынан чоң салам. Бүгін Қарақол шаарынын ден городасы болуп атат. Биз аябай кубанычтабыз. Биз ошол жактан үлгүрүп келип, сиздерге ушул сертификатты тапшырып атканыбызга. Караколдук мигранттар мынакей сиздердин берилген баардык Каракол шаарынын жамаатынын берилген аманатын мынакей Жеңишевнага аткардык. Баарыңарга чоң салам. Жакшы майрамдагыла. Бүгүн силерде дагы майрам болуп атат биздин караколдуктар үчүн. Чоң майрам. Москвада иштеп жүргөнүбүзгө уже асты 10-15 жылга жакындап калды. Ошондон бери Караколго деп көп иш-чараларга аракет кылып, Каракол үчүн деп көп жардамыбыз тийип атат. Ошон үчүн ушул бүгүнкү күн майрамга туш келип дагы ушундай жакшынакай сертификат тапшырып, өзүбүз жүрөгүбүз сүйүнүп кубанып турабыз да. Дайым эле ушундай жаркырап эле Караколубуз күлүп турсун, өссүн. Каракол өссө, биздин кубанычыбыз болот, биздин сүйүнүчүбүз болот, биздин жүрөгүбүз болот. Ошон үчүн баардык караколдуктарды куттуктайбыз ушул майрамы менен. Силерге Гүлназ Жеңишева иштеген ишиңер ийгиликтүү болсун. Эчтекеден кем болмогула, дайым алдыда болгула. Азыркы убакта 15 жылдан бери мигрант болуп Москвада өзүмдүн кесибим менен иштеп атам. Биздин Каракол шаарынын жамааты дайыма Каракол үчүн Караколду жашылдандыруу боюнча Караколго жакшы салымдарын кошуп, аякта биз өңдөнгөн аксакалдарыбыз бар, мынакей жаштарыбыз кошулуп атат, азыр жаштардан бар. Каракол үчүн жанын бергендер, ошо жашылдандыруу боюнча эмне мероприятие болсо, ошолорго биз Караколду көрктөндүрүү боюнча берип, ошо мына билген чогулткан бардык жамаатыбыз чогулткан акчаны, сертификатты берип атабыз. Каракол үчүн биз эми караколдук болгондон кийин Каракол үчүн жаштар аябай күйүп, сүйүп, Каракол шаары жаштардын шаары деп биз өзүбүздүн сертификатты тапшырдык Гүлназ Жеңишевнага. Сиздерге да чоң ийгилик. Бүгүнкү майрамыңыздар менен баарыңыздарды куттуктайм. Биз да ошол жактан келип аябай кубанычта болуп атабыз. Гүлназ Жеңишевна, ишиңерге ийгилик. Шаарыбызды аябай көрктөндүрүп, жашылдандырып коюп турсуздар. Ишиңерге ийгилик, ден соолук, бакубат жашоо, молчулук, токчулук койсун сиздерге. Абдан чоң ыраазычылыгымды билдиргим келип кетет. Анткени былтыр дагы мынакей бизде ошо Россияда жүргөн мигранттар жардам беришкен, алардын салымы дагы болуп, ушу азыркы эжеке айтып кеткендей, шаарыбыз жашылданган, жакшы, кооз, сулуу шаар болсун деп өзүнүн да салымын кошушуп, ар кандай бизге өсүмдүктөрдү сатып беришкен. Ошолорду биз бак, розаларды отургузуп карап жүрөбүз. Ар дайым биздин Жеңиш багына барганда сиздерди эстейбиз. Ошо баягы мигрант аллеясы болсобу деп тилектенгенбиз. Ал эми бүгүн дагы мынакей Каракол шаарынын туулган күнүнө дагы Садыраке Кыдыракенин юбилейине дагы өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошуп атасыздар. Албетте бул 50 000 сом биз үчүн абдан чоң акча. Анткени бул акчаны мен билип атам, сиздер кандай эмгегиңиздер менен таап бизге берип атканыңыздар. Анткени баягы өзүнүн шаарын, туулган жерин тыштап, тете рак жеринде оокат кылып атасыздар. Өзүңүздөрдүн жакын балдарыңарды тыштап айтканыңыздардай 10-15 жылдан бери Россияда жүрөбүз деп атасыздар. Бул абдан чоң эмгек. Мен билип атам сиздердин жүрөгүңүздөрдү кандай бир сыноолордон, ар кандай бир оор шарттарда ушул акчаны таап атасыздар. Ошол
50 000 сомду сиздер берген ушул 50 000 сомду сиздер менен сүйлөшкөндөй биз ушул шаардын ушундай бир маданият шаар иш чараларын өткөзгөндө бир көрүк берген жанагындай желекчелерди жазайлы деп сиздер менен чечкенбиз. Эми бул иш чарага жетишпей калдык. Анткени акча каражатыбыз кечирээк которулуп калды, бирок эңки келе жаткан иш чарабыз бар. Бул эгемендүүлүк иш чарасы. Ошого обязательно сиздердин атыңыздардан ошол желекчелерди жазап, анан дайыма сиздерди эстеп жүрөбүз. Ошондуктан ушул берген сыйлыктарыңыздарга чоң рахмат. Биздин караколдуктарга Москвадагы баарына салам. Баарыңыздар аман жүргүлө, ар дайым ойлогон ой максаттарыңар ишке ашсын. Ошол жака барып астыга койгон максаттарыңар, ой тилектериңер ишке ашып, буюрса Караколго келгенде мыкты бир бизнесмен, предприниматель болуп келиңиздер.